Ассалому алейкум, менин тоодой бийик кыргыз элим. Көк бөрүнүн жигиттерин колдоп элим келди. Анда менин сөзүм көк бөрүнү көздөй кетти. Улакчынын мыктысы деп Сейитбекке кезек келди. Канча жолу тайгазанды көздөй учуп жетти. Жеңиш үчүн, намыс үчүн эмгектенип, терге терип, аргымакты минип каршылаштын, жанын берди. Сызып учуп, күйүп жалындасын анын келечеги. Мыктылардын жолу менен өсүп бийиктикке. Тарыхым кыргызымдын сыр сандыкта дайым бекем. Жекме жекке чыккан баатырлар бар мекенимде. Анын бирин айтып келсем, теңдеши жок башка нерсе. Султан улуу Кубаныч Салымыч чоң, аны билсең. Көптөгөн сыйлыктарды багындырды эсептесем. Анткени баатыр элдин каны дайым кыргыз элде. Кубаныч байке биздин эрдиктери бийик жерде. Ар дайым биз ишенип көк бөрүдөн көргөн кезде. Кыргыздын эр жигити эл четинде, жоо бетинде. Көтөргөн желегимди желбиретип жер бетинде. Биз баскан жолдор менен канча улуу терчип келген. Мыктысы аргымактын азырынча бойка бизде. Темирдей бекем катуу учуп, күйүп, сызып кеткен. Тулпардын шамдагайы бойка болуп эркиндикте. Жетимиш өнөр менен бойка чыкты биринчиге. Туягы бекем болсун Токтогулдун кербезинче. Дүйнөнү дүңгүрөткөн аты чыкты, аны билсең. Мыкты коргоочунун атын айтам ушул беттен. Майлыбашев ташы бүгүн мыктылардын бири. Теңдеши жок эрдиктерди жасап коргоп келет. Оң канаттан, сол канаттан соккон жигиттердин ары чайпап, бери чайпап азабын колуна берди. Берди коргоп турса кыргыз эли жери. Сыймыктанып көрүп жаткан мекеним менин. Мыкты капитан Райымберди. Негизи капитандык милдет деген кыйын нерсе. Алдыңкы орундарды багындыруу башкы кепте. Сөз берип биринчилик орундарда ойноп келет. Капитан башчылыктын милдетинде туруп бекем. Бүгүнкү мыкты капитан сизге берет. Талпынып алга кадам токтобостон жыла берет. Жылдын мыкты ачылышы болду, ойлор кетти. Эл аман деген бактыр мыктынын мыктысы демек. Жаңыдан баштап кадам таштап көп ийгилик келет. Өзгөчө шамдагайлык өнөр дагы буга кирет. Көрсөтүп колдон келген ар бир күчүн коюп иштеп, жигиттик өнөр ушул башкаларга үлгү деген. Бар болсун Кыргызстаным жарык чачып төрдөгенен. Өнүгүп өсө берсин көк бөрүнүн жигиттери. Жигиттери, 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 жигиттери. Канчалаган өнөр менен жетип бийиктикке, ат үстүндө мыкты ойноп жеңип чыкты бирден. Талас бакубат жигиттери жеңиш менен. Алардын ар бир чапкан көлүктөрү чуркап тезден. Кыргыздын кылын баскан жолдорунда ойноп келет. Бүгүнкү даражасы команданын өйдө жетет. Тегерек жер бетинде талас бакубатка жетпейт. Манас атанын урпактары биринчиде. Көтөрүп желегимди бийик тоодо желбиретет. Бар болсун командада ойноп жүргөн жигиттери. Көптөгөн байгелерди утуп теги өсө берет. Мыкты команданын атын кармап биринчиде. Көк бөрүгө салым кошуп жаркын келечекте. Жаштары кыргызымдын үлгү алсын эримизден. Чыныгы жигиттердин оюну бул көк бөрү экен. Ат үстүнөн эңип алып тайгазанга жетип келген. Талас бакубат кыргызымдын сыймыгы сен. Ар бир чапкан күлүктөрү жеңиш утуш менен. Талас бакубат кыргызымдын сыймыгы сен. Ар бир чапкан күлүктөрү жеңиш утуш менен. Утуш менен, утуш менен. Ай, 20 жылды басып өтүп мына саяпкер таптап баккан жалгыз тулпар бытыр алга. Адамдын жаңы менен бирге ойноп күйүп жанган. 20 жыл эсептесем ушул тулпар баарын баскан. Токтогон чеги жок, чуркаса деми бош. Жарышып жетем деген аргымактын көзү от. Кыргыздын сыймыктанчу аттарынын бири ошо. Орто Азия аймагында жалгыз бытыр, жалгыз чоң. Көргөзгөн жаныбарлык касиетин түз жолдон. Бытыр чыкса талкаланат сенин босогоң. Каршылашып кереги жок досум, ойнобо. Бытырге, саяпкерге жеңиш жана узун жол. Көк бөрүнү көрүп жаткандарга салым кош. Менин элим, менин жерим өсө берсин жорголоп. Мен ишенем, көк бөрүнү дүйнө ойношот. Ишенем, дүйнө ойношот.